Ассалому алейкум, Машина Kg каналынын көрүүчүлөрү жана жазылуучулары! Ош шаарында, Жапалак унаа базарындабыз. Ушул Hyundai Porter 2 сатылууда, тез арада сатылат. Биринчи маалымат бере кетейин. 2017 жылы чыгарылган, кыймылдаткычтын көлөмү 2.5 дизель, коробка автомат. Айтылыш баасы 950 миң сом. Нак эле акчага сатылабы? Нак акча сатылат экен, акча керек экен. Сырткы көрүнүшүнөн баштайбыз. Кыргызстанга алып келгенге бир жыл болду дейт. Бир жыл, бир жума. А, бир жумабы? А, ошо бир жума. 22-декабрда номер алынган экен. Дөңгөлөктөр ушундай куюлган жистерде. Салонун көрсөтөлү эми. Электро күзгүлөр, жыйылуу баскычы менен кошо мультируль, рулю заводской кожада. Үч жылууту тең бар күзгүлөрүндө, отургучтарында жана рулюдун өзүндө. USB, AUX, iPod разъемдору, мультимедиасына антизанос бар, коробка автомат, кышкы режимге которуу баскычы дагы бар коробкасынын. Отургучтарына кайрылсак, мынакей, көбүнчөсү айдоочу тарапта жабыркайт. Заводской тигилген жиптеринде жыртык, жарака көчкөн жерлери көрүнбөйт. Бул деген сөз ошо унаанын жакшы эксплуатацияланган деген сөзү. Анан кийин рулдун текстуралары дагы жакшы эле, жейилген эмес. Чуркаганда азыр көрсөтүп коелу. 101 751 километрди көрсөтүп атат. Болду, мына, спальный менен кошо. Эми документтер жагынан так. Мына, көрдүңүздөр, номер жакында эле, бир апта эле болду алынганына деп атат. Мына, маалымат кагазын көрсөтө кетейин. 2017, 2.5, 950 миң сом. Тез арада нак акчага сатылат. Кошумчалай турган сөздөр барбы? Жок. Башка жок э. А кайсыл жакта болот бул өзү? Ноокатта. Ноокатта, Ош облаты, Ноокат районунда болот. Ээсинин байланыш номерлерин айта кетейин, көрсөткөнчө дагы: 558 48 00 96. WhatsApp номер ушул экен э. Анан кийин дагы бир байланышкан номер 702 99 80 62. Машина Kg каналы аркылуу сиздер дагы ушул унаа базарында туруп алып дагы жарыялап сатсаңыздар болот. Биздин көрүүчүлөрүбүздүн арасынан ушундай жарыялайм дегендер болсо, биздин байланыш жана WhatsApp номерибиз Машина Kgнин 701 118 118. Байланышып жарыялаңыздар демекчимин. Видеобузга лайк басыңыздар. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат.